ошо чубагыш устасыбызда каз болгондо, ушундай жаман болгондо, мындай кыргызстандын ырыскысы кеткендей болупчу. Анан аябай мындай ошондой жаман болуп, мындай кыргызстан мындай жоктолуп калгандай болду да, анан сизди көрүп азыр ушундай сүйүнөм да ыса. Анан ушундай суроолор келсе, анан сиз ыйласаңыз, мен кадимкидей ыйлайм да муюкта турупчу. Мен ыйлабаганга аракет кылам. Мага келинчегим деле айтат бекен болуп. Анан чубак акемин ошо сиз ыйласаңыз, мен кадимкидей ошо мен да ыйлайм отурупчу, анан чубак акем сөзүн эстеп кеттим да. Бир жолу да ушинтип суроо бергенден чубак аке ошо негизи эме жүрөккө албаш керек экен деди да, ошо проблеманы чечкенге аракет кылыш керек экен. Жүрөккө алып эме кий берсең оорукчан болуп каласың деген сөзүн ошондой мааниде уккам да. Ооба, ооба. Анан көп аман эсен барып келиңиз экипетке устаз. Рахмат, дуа кылыңыз эжеке. Ойлогон ой максаттарыңызга жетиңиз. Рахмат эжеке. Өмүрүңүз узун болсун, сиздин өмүрүңүздү тилейбиз да. Рахмат эжеке. Сиз 100 ашып ушу канча сиз аркылуу азыр деле чубак акем ушундай уксам, кээде нан жазат деле ушу чубак акем коеюн тамак жазат деле, анан ийлегимде отурамчу. Анан ар бир сөзүндө алак десе эле алак деген сөз токтом ийне берем да. Ошондой ошондой. Аллах субхана тааля сизден ыраазы болсун. Аллахтан эки дүйнө бактылуубуз ыраазы болсун эжеке. Азыр мен чыкканга толкун ототтум да, анан азымды оттайм. Азыр бир жолу чалайын, чалбасам да куттан да кетейин аллахым дедим, күдөк кетсе сүйүнүп кетем. Алла ыраазы болсун эжеке. Сиздер жакшы адамдарсыздар, биздин эл жакшы эл. Ошон үчүн аллага шүгүр, биздин мамлекетибиздин келечеги жарык, асманы ачык. Кудайым буюрса баардыгы алдыда болот эжеке. Сизге дагы үй бүлөлүк бакыт тилейм. Албетте менен баягы жигиттин ыйлаганы жакшы эмес, эркек адамдай катуу чыйла кайрачы болуш керек. Жүрөгүм эзилип атат да. Анан көп эзилдеңизчи устаз. Ооба, сиз эзилсеңиз биз эзилет экенбиз сыяктан. Ооба. Эми бир күнөөкөр илимсиз адаммын го, менде эле чоң аалымдар бар менден дагы болгону. Тиги жүрөк албайын деп катуу аракет кылып, машыгып, дасыгып атам, бирок кээ бир эжекелердин суроосу көздөн жаш чыгарбай койбойт экен да. Кээ бир жашоочу, ошон үчүн эми кудайым ден соолук берсин. Рахмат эжеке сизге. Кетүүдөн алдыңкы ушул анан эме эме каалоо тилек. Ооба, анан сиз дагы мындай жүрөгүңүздү утпай кетип эл деп азыр карындаштарыңызды ыйлап эжелерди ыйласаңыз ушундай баягы жүрөк эгейт экен да, айбайчы кор болуп аткан дачы, кандай аял затычы. Анан устаз, дагы бир сурайын дедим эле да. Сөзсүз. Мен динде вообще эме күйөөм, жолдошум, ата энем, бир туугандарым динде вообще жок да, понесизчи. Анан мен эле окуйм да ыса. Анан кээде күйөөм мындай азыр сотто телефон болуп калды да, телефон көрүп отур да, бир жолу куптанды окуп, анан дарат алып, анан ушундай бир жүрөгүм кейди да, күйөөмдү карап, анан бүт дубаларды айтып өзүмө дем салып, анан эми бас сунна боюнча жатып, анан карап аллахка айттым да, э аллах дедим да, булардын баарысын кабырды абалыбыз кандай болот деп туруп эле бир эмнегеди билбейм да, бирдемке чыкты да, моундай катуу деним чыкты да, уктап кеттирмин да, айбайчы. Анан бир жерге учуп бардым да, учуп барсам эле өзүмдү көрдүм да, бир бытыктай болду да, мен как будто жаным чыккандай болду да, бир түшүндүрө албайм. Анан кийин чыксам эле ошо өзүмдү көрүп таң калдым, ай могу жыргап атат депчи, өзү жагып атат бул мага депчи тиякта деп. Анан мен кетишим керек деп атам да, бирок бир кезде сүйүнү бир эме чоң суунун чоң суу агып атыр, ошонун үстүнө качеле сып атырмын да. Анан качеледен күлтеп капкыра атсам эле асмандан нур болду да, эме күн чыгып, күн батып атабы, ой чечип чыгып атабы, ошондой ошол жактан ыхлас суроосу болду да магачы. Аябай кооз окулуп атыптыр ыхлас суроосучу. Анан ыхлас ыхлас деле ыхлас сурап куран деле, анан аябай ыйлап баштадым да, түшүндүңөрчү. Анан туруп кетсем күйөөмө деп чочуп кетип сүйүнүп кеттим да, мен бир жерге түш көрдүм, бир жерге барып келдим десем ал түшүнбөйт да. Эми кече беште англия жаттым, беш мүнөт эле болду го дейт, ошо беш мүнөттө бир жерге барып келдим да. Ошондой болгон, таң калдым да ошочу. Анан мен кечмелеп койдум да, ыхлас суроосун аллах тагала мага жооп берди, үйрөдүчү. Мен жооп берип эле уктап калдым да, суроо берип. Ооба. Ыхлас суроосун анан 200 жолу чубак айт айтканда 200 жолу окуйм да күнүгө иншалла. Аллах ыраазы болсун сизден эжеке. Бул кудайдын сизге түш аркылуу берген сыйы. Бул эмнени билдирет? Кичине сабыр кылып жакшы кызматыңызды кыла бериңиз. Ыхластуулук бул алыс калып барат, алыс калып барат сизде. Демек күйөөңүз дагы, ата энеңиз дагы келет. Анан сиздер Бишкекте турасыздарбы? Бишкекте, Бишкекте. Сиз номерин тартып алыңызчы, мен күйөөңүзгө байланышып бир өзүм мына эфирден чыгып бүгүн бир белек берип кетейин. Бишкекте болсоңуздар мындай борбор жакта элесиздерби сиздер? Негизи жалпы жондон мына центр жагында элесиздерби? Биз азыр кантта жашайбыз да, кантта.
А кантта болсо мен бир китепти күйөөңүздүн аты ким жазып алайын, мен ошо китепти жазып күйөөңүзгө белеке бердиртип ийин, салдырып ийин таксилерден. Ким аты? Тоом алактагынан. Эшиктин айтып элебинчи, көрүп калсаң. Түшүндүм, түшүндүм. Номериңиз аркылуу чыгабыз биз, э? Чоң рахмат, алтам разы болсун. Рахмат эжеке. Балким ошо китепти окуп, күйөөңүздүн бир жүрөгү ачылып, иншаллах ыйман кызапка келип калар. Анан сизде ыймандуу келинчеги бар үчүн күйөөңүз жыргап эле жашаш керек жашоодо. Бул жашоонун бейиши да.